Эки саясий суроо түштү. Саясий ага да жооп берип коеюн саясий суроого. Мына мурдакы президент суроокко барбайм деп жатат. Бийлик алыстыгын көрсөтүп атабы же башкасы да барбы деги эле Атамбаев тегерегинде кырдаал тууралуу пикириңиз кандай деп мына суроо түштү. Буга мен жооп берейин Урмат ага айтканда. Бул эми учурдагы Кыргызстандагы мурдакы президенттин менен менин болгон мамилем ага карата менин позициям эл туура баякы кызыгуу бар бул боюнча кызыгуу бар. Анын айланасында акыркы мезгилде ар кандай окуялар болуп атат. Мына күбө катары суракка чыгарылып жатат. Бул эми мыйзам ченемдүү көрүнүш. Мыйзамдуу өлкөдө мыйзамдын алкагында гана аракеттер болуш керек. Аракеттер болуш керек. Ким болбосун мурунку президентпи, мурунку премьерби, министрби же депутатпы же аскер кызматкериби же катардагы кызматкер чиновникпи баардыгы тең мыйзам бирдей болуш керек. Баардыгы тең мыйзамга баш ийиш керек. Баш ийиш керек. Ошондо гана мамлекетте тартип болот. Бул Атамбаев тегерегиндеги дагы маселе бул Кыргызстандын мыйзамынын чегинде мыйзам алкагында чечиле турган маселе. Менин позициям ушундай. Мыйзам баарына бирдей иш керек. Мага дагы тоодогу мал багып аткан фермерге дагы талаада кетмен чабып аткан дыйканга дагы. Сиз тууралуу эл арасында өзгөчө чүйдө өзүнүн досун полицияларды сатты деп баягы сатып кетти өзүнүн досун полицияларын деген мына кеп таратып атат дейт. Буну билем мен, билем Урмат агайын туугандар. Менин деле жүрөгүм ооруп турат. Менин жүрөгүм ооруп турат. Мен да эски партиясына 96 жылдан бери мына салым кошуп келген эң оор мезгилде, оор мезгилде эң башында турганмын. Эң оор 2005, 2010 мына оштон баштап туруп ошол режимдерге баки режимге каршы турганбыз. Ошондо айткан мени сатылып кетти деп. Мына эми кызматка келсем дагы саткын деп атасыңар. Мен мына шайлоого келгенде ушул жерде сүйлөшкөндө боло берген урматтуу агайын туугандар. Мен бир топ адамдар үчүн кызмат кылайын деп же аларга бир уурлугун жашырайын деп мен убада берген эмесмин урматтуу агайын туугандар. Мен жалпы мамлекет үчүн эл үчүн иштеп берем деп убада бергенмин. Мен эр астынан чыкканмын, элдик президент болом деп убада бергенмин элге. Элге. Мага элдин кызыкчылыгы, мага элдин кызыкчылыгы, мамлекеттин кызыкчылыгы бул жөнөкөй сөз эмес. Мага эң кымбат бул, эң кымбат. Жогорку бийлик тарабынан региондо өнүктүргөнгө, айыл жерин өнүктүргөнгө, жергиликтүү бийликке шарт түзгөнгө аракеттер болуп атат. Азыр эми мүмкүнчүлүк абдан чоң. Сырттан келген каражаттар, сырттагы каражаттар эми иштесе жергиликтүү бийлик дагы тартып келсе болот. Эми күтүп отурбай ушундан пайдаланып акимдер, мына жергиликтүү жетекчилер силер дагы аракет кылып каражаттар тартканга мына аракеттерди баштагыла. Проекттерди жазып берсеңер мына каржылайм деген келип аткан азыр финансалык институттар, банктар абдан көп. Азыркы күчөп аткан атаандаштыкта конкуренцияда биз Кыргызстан айыл чарбасы бир гана экологиялык таза продукция менен гана туруштук бере алабыз. Биз ушул брендти кармашыбыз керек. Кармашыбыз керек. Биздики өзү мына Кыргызстан бир гана ушул уникалдуу продукция менен гана биз атаандашка туруш бере алабыз. Аны үчүн биз мына биз колдонбойт дагы эле. Синтетикалык жер семгичтерди колдонбойбуз. Пестицидтерди пайдаланбайт биздин дыйкандар. Генетикалык жактан модификацияланган мына организмдерди колдонулбайт. Биздики таза ушуну сактап калыш керек биздики. Ушуну сактап калсак биз буйруса эң чоң мамлекеттер менен дагы, жаныбызда коңшу Кытай менен дагы, Евразияда дагы, Казакстан, Өзбекстан, Россия менен дагы биз айыл чарбасы атаандаштыкка биз туруштук бере алабыз. Кийин ушул жакшы иштер менен, өзүмүн жакшы ийгиликтер менен элин ичинен чыккандан кийин кайра элдин арасына барып учурап саламдашайын деп жүрөм, ниет менен жүрөм мен дагы. Ошон үчүн мен жөнүндө эмне деп айтат, кантип айтат, аны айтса айтсын, бирок мени Кудайым сактасын, элдин мамлекеттин кызыксын саткандан сактасын Кудайым, ушундан сактасын мени.
халк таза суу менен камсыз кылуу стратегиясынын алкагында мен ошондо убада бергенмин, мени президент кылып шайласаңыздар, ошол мөөнөттө Кыргызстандын баардык аймактары, айылдары таза суу менен камсыз болот деп. Бул дагы оор маселе. Мына ушунча жылдан бери совет доорунда ишке ашпаган нерсени, эгемен мамлекет болгондон бери ишке ашпаган бул чоң маселени ишке ашырабыз деп мына аракеттерди баштадык. Бул 653 айыл, мына былтыр 69 айыл суу менен камсыз болду. Азыр 5 жылга 584 айылды таза суу менен камсыз кылуу маселеси турат. Азыр сүйлөштөр жүрүп атат, бул боюнча дагы 27 миллиард сомдук азыр финансалык булактар аныкталды. Бул боюнча буйруса 5 жылда бүтүрөбүз. 75% каражат азыр мына табылды, буйруса 75% каражаттар. Дагы 25% мына буйруса эң кичүү аягына чейин аны таап бүтөбүз. 5 жылда таза суу менен баардык биз айылдарыбызды 24 жылга чейин камсыз кылып бүтөбүз. Бул чоң маселе, оор маселе, бирок муну биз буйруса аткарабыз. Thank you.